Бүгүн өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Казакстандын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Карим Көкрекбаевди анын өлкөдөгү дипломатиялык миссиясынын аяктагандыгына байланыштуу кабыл алды. Мамлекет башчысы Карим Көкрекбаевдин Кыргызстандагы жемиштүү ишмердигин белгилеп, анын эки мамлекеттин ортосундагы стратегиялык өнүктөштүк, союздаштык, бир туугандык жана ынак коңшулаштык алакаларды бекемдөөгө кошкон салымын айтып өттү. Сооронбай Жээнбеков Карим Көкрекбаевге бардык жакшылыктарды жана мындан аркы ийгиликтерди каалады. Карим Көкрекбаев жолугушууга ыраазычылык билдирип, Кыргызстандагы дипломатиялык ишмердигин жүргүзүүдө боордош элдин жана өлкөнүн жогорку жетекчилигинин колдоосун сезгендигин билдирди. Ал эки өлкөнүн ортосундагы алакаларды бекемдөөгө болгон билимин жана тажрыйбасын колдонгондугун да кошумчалады. Премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев облус жетекчилеринин катышуусунда өткөн кеңешмеде өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлдөрү өздөрүнө жүктөлгөн милдеттерди жана тапшырмаларды тийиштүү деңгээлде аткарбай жатат деп сынгалды. Ошондой эле ал аймактардагы ишкерлерге Кыргыз Орус Өнүктүрүү фонду, Кепилдик фонду, Айыл банк жана РСК банк сыяктуу финансы мекемелеринен насыя алууга колдоо көрсөтүү керек экендигин белгиледи. Мындан тышкары бизнес долбоорлорго республикалык бюджеттен бөлүнгөн 2 миллиард сомду натыйжалуу өздөштүрүүнү тапшырды. Өкмөт башчы Кумтөр кени боюнча кол коюлган келишимге ылайык центрдан түшкөн акчанын көбү аймактарды өнүктүрүүгө жумшаларын билдирди. Бүгүн Ош шаарында Жогорку Кеңештин жана жергиликтүү кеңештин депутат айымдары семинарга чогулду. Ага Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарынын алыскы айыл өкмөттөрүнүн депутат айымдары жана жергиликтүү активист аялдар катышты. Ошондой эле Бириккен Улуттар Уюмунун туруктуу өнүгүүнүн максаттарын иш жүзүнө ашырууда жергиликтүү бийлик кандай муниципалдык кызматтарды сунуштай алат деген темада депутаттар эркин аянтчада талкуу жүргүзүштү. Мындан тышкары бийлик органдарында гендердик тең укуктуулуктун ролун жогорулатуу коомдун талабы экендиги айтылды. Жолугушууда Жогорку Кеңеш менен жергиликтүү кеңештин ортосундагы байланыштарды мындан ары дагы жакшыртуу зарылдыгы айтылды. Жогорку кеңеште квота бар. Квотанын сакталышы боюнча дагы биз 2020 жылдан баштап аял кетсе ордуна аял келсин деп киргизгенбиз да. Эмне себептен? Себеп дегенде квота делгени менен ошо 30% сакталбайт. Аялдар эмнегедир Жогорку кеңештен аларды кетирүү оңой. Алардын мандатын тартып алуу оңой да, мындай айткандачы жалбак тил менен. Ошондуктан бул дагы жакшыртат дейбиз. Жергиликтүү кеңештерге мына киргиздик. Эми аткаруу бийлигинде аксап атат. Аткаруу бийлигинде бир да бизде губернатор жок, бир да мэр жок. Мурда мисалы үчүн жазылбаган мыйзам деп коет. Мыйзам жок болсо дагы жазы түрүндө сөзсүз бирөө зам губернатор аял болчу соц маселелер боюнча. Вице-премьер-министр соц маселелер боюнча аял. Бирок азыр зам губернаторлор дагы эркекке алмашып атат. Же болсо зам аким эркек болуп калып атат. Биз аким жөнүндө деле айткан жокпуз да. Айыл өкмөттөрү 450 ашык айыл өкмөт болсо бир дагы аял жок. Аз аябайчы. Аткаруу бийлигинде ушундай мүчүлүштүктөр бар. Ал боюнча дагы мыйзамдар кабыл алыныш керек. Болбосо сөз жүзүндө эле кала берет да, чечилбейчи. Бишкектин 1 май райондук соту Атамекен партиясынын түрмөдө жаза өтүп жаткан лидери Өмүрбек Текебаев менен мурдагы министр экс элчи Дүйшөнкул Чотоновдун бөгөт чарасын өзгөрттү. Саясатчылар үй камагына чыгарылып, сот залынан бошотулду. Соттук жарыяанга адвокаттар, Жогорку кеңештин айрым депутаттары, жакын туугандарынан башкалар киргизилген жок. Адвокат Алайгүл Токтокунова азаттыкка билдиргендей, жактоочулар соттон саясатчылардын бөгөт чарасын өзгөртүп, тил кат менен абактан бошотуп өтүнүшкөн. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен экс-министр мурдагы элчи Дүйшөнкул Чотонов орусиялык жарандан пара алды деген көрсөтмөнүн негизинде 2017 жылы ар бири 8 жылдан абакка кесилген. Ош шаарындагы Кулатов кичи шаарчасында курулуп жаткан аллеянын 70% бүткөрүлдү. Учурда аллеянын негизи даяр болуп, ирригациялык суу түтүктөр, эс алуу бактын четиндеги лотокторду оңдоо жумуштары бүтүп, түнкү жарыктандыруу системасы жолго коюлган. Тосмолор орнотулуп, тротуар салынууда. Таң эрте жумуш баштаган Нурсултан Алишер уулу тротуарларды 4 күндө бүткөрүүнү болжоп турат. Биринчи асептеп алабыз алдына, андан кийин трамбовкалап алабыз. Анан үстүнө басып кетебиз. Анан тизилүү ыкмасы эми ошо өзү тандап алганбыз, өзү дизайны. Ошого карап басып кетебиз. Бул жерде азыр 10 жакын адам иштеп атабыз площадкада. Кудай буюрса ушу сапатына көңүл буруп атабыз.
Учурда бурсатка басуу иштерине ондон ашык жумушчу тартылып, аллеяга 3000 метр квадрат жерге бурсатка басылат. Андан соң кара топурак түшүрүлүп, дарактарды чачыратып суугаруучу түтүктөр орнотулат. Ага улай эле дарак, гүлдөр эгилип, газон себилет. Аллеянын чети унап өтүүгө ылайыкталып, асфальттоо иштери жүргүзүлөт. Курулуш иштеринде сапаттуулукка дыкаттык менен көңүл бурулууда. Жакында бүтүп эле калды. Муну да калды, аз гана чыгалууда. Бар болушун чаракет кылып, эртеден кечке жумушун аткарып атышат. Эми бул жерде бригадабыз көп. Муна биз турган жерде тротуар басып атышат, сварщиктерибиз бар, муна светильниктерди коюп атышат. Булардын баардыгы ошо бригадалар бар. Муна эки аллеянын эки четинде лотоктор кеткен. Бул лотокторду отдельно өздөрүнүн бригадалары бар. Ош шаардык мэриясы Бекмамат Осмонов көчөсүн көрктөндүрүп, жашыл аймак кылууну пландоодо. Аллеянын узундугу бул жол менен 850 метр, туурасы 15-20 метрди түзөт. Эс алуучу сейил бакка тамантаж төшөлүп, ортосуна оргумалар коюлуп, заманбап жарык түнкү чырактар орнотулмакчы. Эс алуучулар үчүн таза суулар да каралган. Мырзаларга, айымдарга, ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга ылайыктуу ажатхана да курулуп бүттү. Азыркы мезгилде курулуш аябай кызуу жүрүп жатат. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде жер иштери толуп бүткөн. Андан сырткары мынау көп кабаттуу үйлөр тарапта ички жол биздин проектте каралган. Бул жол аябай каралбай калган болчу. Азыркы мезгилде бул жолдун четине суу алгыч ирригациялык лототтор коюлуп бүттү. Андан сырткары тосмо чоң негизги магистраль жака дагы суу кетүүчү атайын лототтор коюлду. Андан сырткары освещение көрүп атасыздар, освещение дагы бөлөкчө стилде. Муну карасаңыздар бир ар бир узорлорун биз мындай узор менен жасалган жарыктандыруу системалары буга чейин биздин башка бир парктарда карасаңыз кездешпейт да. Ошол узор тосмолордо дагы чагылдырылган. Андан сырткары биз бул жерге фонтан курулат. Кермето муниципалдык башкармалыгында жалпысынан 54 000 адам жашайт. Аймакта буга чейин бир да эс алуучу жай жок болгондуктан жашоочулар Кулатов шаарчасында бир эс алуучу жай салууну Ош шаардык мэриясына сунуш кылган. Элдин суранычын Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев аткаруу максатында быйылкы жылдын башында 80 ашык соода күркөйлөрдү алган. Эки кафенин курулушу жол тарапка чыгып кеткендиктен буздурулган. Осмонов көчөсү менен кесилишкен Көкүмбей көчөсүндөгү көп кабаттуу үйлөрдүн айланасындагы аллеянын курулушу кызуу башталды. Элдин колдоосуна ээ болуп жатат. Ушундай гүлдөй берсин, буга чейин мындай болот деп мен түшүмө кирген эмес. Наконец-то биздин үнүбүз Кудай таалам жеткен экен. Кыргыздын эң бир начальниктери акылы эми ордуна келиптир. Арак ичтим жөтөлгө милиция тепти көчкө деп ушул жерде эле жүргөн мындай куроттор. Мага эми азыр мына Кудайдын көзү түз болсун, просто сүйүнүп атам. Мен өзү Москвада жашайм, бирок мынабу жерге келип, кой акыры кан тамган жер Ошко келет окшойм деп дагы кичине надежда болуп атат. Заманбап парктар курулуп атыптыр, баардыгы жакшы. Мурда ушундай неме кылса болмок. Бул жерлерде толтура базарлар бар эле, азыр баары алынып, жакшы азыркы заманга ылайык парк курулуп атыптыр. Бул эл үчүн жакшы го, ушул жердин жашоочулары үчүн. Аллея Кулатов кичи шаарчасынын Бекмамат Осмонов атындагы көчөсүн бойлой курулат. Долбоорду 28 миллион сомго Build Trade деп аталган жоопкерчилиги чектелген ишканасы жаз мезгилинде тендерден утуп алып курулушту баштаган. Бул долбоор толугу менен бир айдын аралыгында бүткөрүлүп, 5 октябрь Ош шаарынын күнүнө карата ачылуусу пландалууда. Адыл Акжол уулу, Самат Сейдамат уулу, жаңылыктар. Мектепке чейинки жана мектептен тышкары билим берүү мекемелеринин директору Ош облустук билим берүү кызматкерлеринин август кеңешмеси өттү. Ага райондордогу билим берүү башкармалык жетекчилери, мектеп мугалимдери катышты. Жыйында жаңы окуу жылына карата даярдыктар, аны менен бирге бир катар көйгөйлөр да айтылды. Өткөн окуу жылынын жыйынтыгы менен айтсак, Ош облусунда 227942 окуучу билим алган. 227942 окуучуга 17840 мугалим. Мында негизги маселе билим берүүнүн сапаты төмөндөп кеткендиги айтылды. Билим берүүнүн сапаты боюнча өлкө ичинде Ош облусунун көрсөткүчү акыркы тизмеде турат. Ал эми жалпы республикалык тест түрлөөдө Ош облусу боюнча бир гана окуучу жогорку баллга жетип, президенттин колунан алтын сертификат алган. Эки окуучу кызыктыруучу белектер менен сыйланган. Кесипкей мугалимдерибиз аз санда болуп атат. Бул бир себеби. Андан кийин биздин ушул сапат листелеринин бизде жоктугу.
Биздин мыкты окуган окуучуларыбызды сапат лисейлери тандап алып окутуп жатышат. Мыкты окуучуларыбыз сапат лисейлеринин эсебинен, башка айтканда Ош шаарынын эсебинен катышып жатышат жарыштарга. Ал эми биздин облустагы дагы бир себеби гимназия лисейлердин, башка айтканда жаңы типтеги мектептердин ошол сапат лисейлеринин деңгээлинде иштебей жаткандыгы. Акыркы мезгилде мугалимдик кесиптин кадыры түшүп кетти. Бул тууралуу Чоң Алай райондук билим берүү башкармалыгынын жетекчиси Пазыл Бактыбаев билдирди. Мугалимдердин айлыгы аз болгондуктан мугалим болсом деген жаштар да аз. Мугалимдердин коомдогу ушул аброю деп айтсам болот да, ушул мугалимдик кесип бүгүнкү күндө айлык маянанын аздыгынан кадыр баркы бир аз түшүп кеткен. Ошого байланыштуу биздин бүгүнкү күндөгү бүтүрүүчүлөрүбүз мурда ким болосуң деп сурасак, мугалим болом деп айткан болсо, бүгүнкү күндөгү бүтүрүүчү жаштарыбыз башка бир престиждүү кесиптер жөнүндө сөз кылышат дагы, анан жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгында төмөн балл алган гана бүтүрүүчүлөрүбүз ошол айласыз мугалимдик кесипти тандап ошол жерде окуп калып атат. Ошонун эсебинен биздин бүгүнкү күндөгү жаш кадрларыбыздын деңгээли, билим деңгээли бир аз төмөн болот. Кызматкерлердин бардыгына 30% айлык акы көтөрүлөт. Эске сала кетсек, өкмөт башчы республикалык мугалимдердин кеңешмесинде октябрь айынан тарта айлык акы көтөрүлө тургандыгын билдирген. Гүлнур Арапбай кызы, Айбек Үсөнулу, жаңылыктар.